Мектеп гимназиясынын 6-А классынын окуучусу Кеңешова Жаңылай. Эстелик. Биз турмушка аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик. А аталар төрөлө элек биз үчүн. Кала берди танк алдында тепселип. Биз турмушка агалардан кеч келип, тээ алыста адам канын кечпедик. А агалар жарала элек биз үчүн. Кала берди бомба алдында тепселип. Бул турмушта тээ батыштан сес берип, турат бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды. Аталарды, агаларды эскерип. Мен Ош шаарындагы номер 17-Юрий Алексеевич Гагарин атындагы мектеп гимназиясынын 6-А класстын окуучусу Жусупова Амина. Майрамкан Абылкасымова эстелик сүйлөйт. Уулум бар, уулум бар, күрмөсүдө калпагыдай илинүү. Уулу жок деп айтпагыла, уулум болгон, уулум болгон. Эй, уккун дүйнө, ушул эне жолугат күндө уулуна. Ак көйнөгү, ак жүрөгүн белгилеп, эне чиркин келет күндө уулуна. Ак жоолугу, ак көңүлүн белгилеп, эне чиркин коргоп жүрөт таш уулун. Таш болсо да, таш болсо да эметерлик, эне чиркин кеңешип жүрөт уулуна. Бүгүн сага кириш менен келдим деп, о энеке, бала үчүн акырган, о энеке, бала үчүн жан кыйган. Кезиги таш уулуна жаралган, эки көзүн жашы каралган. Саламатсыздарбы! Биз Ош шаарындагы номер 17-Юрий Алексеевич Гагарин атындагы мектеп гимназиясынын 6-А классынын окуучулары Муратбекова Мадина жана Өнөрбек кызы Асема. Жокер ыры. Элимдин бейпилдигин намыска бек сактаймын. Энеке, ак сүтүңдү эл коргоп мен актаймын. Эр жигит эр четинде, азамат жоо бетинде. Алыста кыргыз элим ар дайым сезимимде. Сүйүктүү чек арамды душманга аралатпай, атаке, сөзүм берем, жүзүңдү жер каратпайм. Эр жигит эр четинде, азамат жоо бетинде. Алыста кыргыз элим ар дайым сезимимде. Мен Ош шаарындагы номер 17-Юрий Алексеевич Гагарин атындагы мектеп гимназиясынын 6-А классынын окуучусу Азизова Нурсултан. Тынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду мекендер, жашасын деп биздин ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан. Долбоор жүрөк жоокерлердин жараттарын таңышкан. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Саламатсыздарбы! Биз Ош шаарындагы номер 17-Юрий Алексеевич Гагарин атындагы мектеп гимназиясынын 6-А классынын окуучусу Жусупова Айдай жана мен Аскарова Фатима. Эстелик сүйлөйт Майрамкан Абылкасымова. Гүл силсилет таажыларын бийлетип, нектарына кимдир бирөө кусабы? Куштар неге бул тарапка дешип турат учалы? Бактар кыздай бой тирешет, сууга тигип көлөңкө. Чолпуларын шылдыратат жел жорголоп жөнөсө. Арасында ушул бактын таштан бүткөн таштене, таштан бүткөн эстелик турат дайым кандуу күндү солдатындай томсоруп. Селгене бак дарактар, эй, жалгызсырабасын таштене, камыкпасын таштене. Бери учкула, куштар, эй, ээн калбасын таштене. Бул эстелик адам болчу бир кезде, бул эстелик кыргыздарда жүргөн болчу бул кезде. Кыргында ал ата мекендик согушта ал кессе да башын душман алдында, ыйлабаган эч качан, ач калганда жан кечпеген эч качан. Мекенин ал сагынган, карегине жаш кыпчып, жеңиш күндү эңсеген, музыкадай таңшыган. Ажал менен катаранда турса да, үмүттөрү чарчаган колго күч берип, кабагына зор айтты көчө көрүп, родинанын жанын аябас. О эстелик, карап турсам, таш этегиң учуп бараткандай көрүнөт. Бизден мурда желге жолугуп, Шинлендин. Октарынын жыты төгүлөт, ордендериң көрүнбөйт түшүмдө.